Мен ачык айтайын. Анан жөн алдап коюп, мына эртең бүрсүгүн деп мен алдамчы болбойн, ачык айтып атам. Ошондо биздин ушул көчөлөрүбүз аркылуу Кошулат, кошулат. Мурункудай Коңур Жаз калтырылды да, тигинин атын башкача коюп коелу анда. Ошондой кылалы анда. Ошондой кылса жакшы болот. Жыгаз столбалар, бирокилер зымдап үйгө тиейин деп турат да, ошол линияны бул жака тартып берсин деп эл мага кайрылган. Келиндер пособие ала албай калышты, пособие бербей койду. Балам, үлүшүңөр 5 сотик эмес экен деп. Бул эмне деп чечип бересиңер? Сотик, 5 сотикке чейин жер үлүшү бар, суга жер үлүшү, такыр эле суга жер үлүшү жоктур. Биздин бөлүмгө келип каттоого туруп, жумушсуз статусун алат, ошонун негизинен анан жөлөккө кетесиз. Мына асфальтты жасап бергенине эч канча болгон жок. Могу асфальт талкалап атат дейт, элдин баары ушу жаба албай кетип атат. Бул жол менен токтотсо болот да, жүргүзбөй. Башка жол бар да, өйдө жака, объездной. Могу токтоткула, ошол жактан жүргөндөй кылат да. Силердин юристиңер, адвокатыңар барып жардам берип, рахмат үлкөм саңачы. Ден соолугуң чың болсун, өмүрүң узун болсун. Рахмат үлкөм, сенин күчүң менен алдык ушул жерди. Мынау каналдын боюна ушу бала чака, жаш балдар ойнойт да. Ушул каналдын боюнан бир сетка менен тосуп берсе. Столбалар азыр көрсөңүздөр, көрөсүздөр, башы кыйшайып калган. Эми кайсы күнү шамалда дагы мындай учуп Жыгачтанбы алар? Жыгачтан. Ошолорду дагы бир карап берсеңиздер элдин көйгөйүн. Биз опораларды былтыр жетишпей калды, быйыл бүтүрөбүз баарын. Жайыт жерибиз дагы калбай калды да. Мында карагандачы, мал салбаганбыз да биз айылдачы, бияктан чыга албайбыз мисалы үчүн. Бияктан тосуп алды өзүнө. Ооба, бияктан тосуп алып. Териштиребиз, териштиребиз. Рахмат үлкөм. Териштиребиз. Келгениңе рахмат үлкөм. Салам алейкум. Саламатсыз. Айыл өкмөтү, эл башчылар баардыгы жерлерди адамдарга, местный адамдарга бербестен, акчалууларга берип, сатып келишкен. Ошол маселе. Таза суу. Таза суу боюнча ошол. Өзү. 202 отурбайбы, 400 экен көп. Ооба, 400. Анда бияка коштуруп берели. Жаңы станция курулуп атат очистнойдо. Анан кошуп беребиз буюрса. Кичине кызап турула. Көчөсүндө, бул жерде газдаштыруу, таза суу боюнча, анан асфальт ушул. Жок, канализация. Сизге биринчиден, сизге рахмат, ушунча элдин астына келип. Мындай случай биринчи жолу болуп атат да, ушунча неме элдин астына келип, сизге рахмат. Мен ачык айтайын. Анан жөн алдап коюп, мына эртең бүрсүгүн деп мен алдамчы болбойн, ачык айтып атам. Ошондо биздин ушул көчөлөрүбүз аркылуу Кошулат, кошулат. Кошулуп. Кошулат, кошулат, кошулат. Суроо бергенмин сизге, кагаз түрүндө берилүүнү өткөнмүн. Азыр мынау каналдан анал жерден бул жака суу өтөт, анал жерде жүрсөңүз айтайын. Архитектура, силер баарыңар карап, могу достук кылып бергиле. Могул жерде канал ачык болсун, спокойно тет жактан бери. Хорошо, мону ачып бергиле. Ошол отун турган жерге чейин мектептики экен. Бул жагычы, бул тарабы? Жакты такташпадым. Бул жагын да такташ керек. Могу мектеп тегерегиндеги эле, ушунун тегерегин тактап бергиле. Актовый зал, кухня кылыш керек экен уяка. Бул ушул аймакта азыркы мезгилде эки мектеп куруп атабыз да, бирөөсү жана Мейирканда, бирөөсү Алмалыкта. Ушулар бүтсө. Бир эмки жылкы аракет кылалы анда. Бул жерге пландаштырып атабыз спорт площадка, анан кийин эгер жер ашып калса, ФАПка дагы. Жок, ФАП кылып, ооба. Жерин андай трансформацияга даярдайлы. Я бул чыгып кеткен жокпу такыр эле? Чыгып кеткен, ошондо неме кылдырган эч ким жок. Чыгып кеткенби, каяка кеткен, баарын тактагыла, анан ошого жараша иш кылалы. Хорошо? Ошого алтыда көлчөгө боюнча бүтө турган нерсе да. Үстүндө жол ачыла турган жол айтып атат. Ачыла турган жолбу? Биз жол быйыл баштайбыз, жол салабыз буяка. Болот деп атат. Мына болгону 1,5 километр неме жер. Шöyle асфальт киргизип койсо эле, бул чаң калса эле болот. Жок, опораларды биз беребиз. Быйыл, былтыр жетишпей калдык, быйыл бүтүрөбүз. Неме киргизип Быйыл бүтүрөбүз. Жок, муну азыр жолду карайбыз, азыр сүйлөшөбүз. 1,5 километр. Анан кийин азыр эже мына жакта меники деп талашып атат. Жок, эми ал айтса айта берсин, соттун чечими жок да, бул жакты бүтүрө бербейсиңерби? Сизге тиешеси жок ал эженин. Суу чарбасында бир трактор. Трактор боюнча баягы. Трактор алып беребиз, айтпадым беле. Ооба, айткансыз. Жок, акырын акырын аныбар кыла албайбыз азыр. Чамабыз жетпейт, тура түшүнгүлө. Акырындан, акырындан. Тротуар быйыл жана Бекболот айткан, айтпадым беле, аны жасап беребиз. Быйыл баштайбыз. Анан мен азыр баарын эле кыйратып салабыз деп айта албайм. Бала бакча боюнча эмки жылы буюрса киргизели. Бизге тротуардын кереги жок. Жөн эле ушул жерде. Жасап беребиз буюрса. Ошону суранабыз. Өткөндө жолугушууга келгениңиздеги маселелерди айтылгандагы ошол столбалар, мамычалар. Ооба. Мындай зымдардын тартылып туруп, вообще салаңдап түшүп калган. Баягы шамал болгондо бири бирине тийип, Ооба. чартылдап жабышып болот. Биз опораларды алып беребиз, анан рез булар билет кандай коюп берет. Арык жок, лоток коюп берсе, Лоток коюп берсе болот анан кийин асфальт кылып берсе биздин Суунун нугун жай кайда кылат? Ушундай кылып турайлы. Жолдун баарын каптатпай. Эмне жаман асфальт көп да көргөн бергечи. Ишиңерге ийгилик, өзүңөргө ден соолук, узун өмүр болсун.